Эми «Газпром Кыргызстан» компаниясынын Ош газ филиалынын Кара Суу эксплуатациялык газ кызматы абоненттерине сапаттуу тейлөө мүмкүнчүлүгү бар. Анткени заманбап типтеги имарат баардык жабдыктар менен жабдылган. Анын ачылыш аземине келгендер куттуктоо сөздөрүн сүйлөшүп, аталган ишкананын кызматкерлерине иштерине ийгилик каалап, имараттын кызыл тасмасын кесишти. Калаанын так ортосунда жайгашкан «Газпром Кыргызстан» ишканасынын кеңсесинин түптөлүшү жергиликтүүлөрдү кубантты. Себеби газ пайдалануучулар төлөмдү төлөөдө ыңгайлуу болуп жатканын айтышууда. Ачылуу аземге келгендер имараттын бөлмөлөрүнө кирип, жаңы техникалары менен таанышып чыгышты. «Газпромго» рахмат, ушундай чоң эле имарат салып, баягы акча төлөгөнүдөн аяка баяк бул жака барып, базарга барып кыйналып жүрчүбүз. Эми издеп көп келип, ар жака барчубуз да, кайсыл жерге төлөсө болот деп. А эми болсо мына лакыйган эле камера, ой, лакыйган имарат куруп берип коюшуптур. Ошол жерге издебестен туура келип төлөп кете турган болуп калды. Рахмат «Газпромго». Эл үчүн эмгек кылып, жакшы жакшы иштерди жаратып, өздөрү айтып аткан азыркы пландагы иштерин ишке ашырып, ушул жерден кадырлуу пенсионер болуп пенсияга чыкканга чейин үзүрлүү эмгектенишсин. Биз ушу Алла Тааладан тилейбиз ошо. Ош газ филиалынын Кара Суу эксплуатациялык газ кызматы буга чейин эки бөлмөлүү үйдө ижарада турушкан. Анда абоненттерин тейлөөдө бир топ кыйынчылыктар болгонун жашырышпады. Эми ал түйшүктөр артта калды дешет. Анткени жарандарга газ боюнча баардык маселелерин өз убагында жана бат, эффективдүү чечип алуу мүмкүнчүлүгү жаралды. Абоненттер ушу газ боюнча эле, газ төлөмдөрү боюнча, газ киргизүү боюнча, газга тиешелүү болгон өздөрүнүн мындай жеке суроолору боюнча ушул жерге кайрылып келсе, бизде «Бирдиктүү терезе» деген иштеди. Бул жерден атайын биздин адис отурат, ошол адис баардык эмелерге жооп берет. Кара Суу эксплуатациялык газ кызматы Кара Суу шаары жана Сабай айыл өкмөтүн тейлейт. Ал эми 4000ге жакын абоненти бар. Өткөн жылы 2150 абонент кошулган. Андан сырткары 75 коммерциялык ишканаларга газ туташтырылган. Бул да болсо сапаттуу тейлөө кызматы жакшыргандан кабар берет дешет. Бүгүн бул жакта иштеп аткан жалпы ушул кеңсебизге ушул жаңы программаларды киргизип, элдерге төлөмгө ыңгайлуу кассаларды ачып, очередь болбосун, жылуу комнаталар болсун деп баардыгын ушу бүгүн ачып отурабыз. Биз ойлойбуз, бул менен да токтобой, дагы көп-көп башка аракеттерди жасайбыз. Быйыл 2019-жылы «Газпром Кыргызстан» Кыргызстанда иштеп жатканына 5 жыл толот. Бул аралыкта өлкөнү өнүктүрүү боюнча бир топ алгылыктуу иштерди жасай алышты. Ошондой эле эскилиги жеткен жер астындагы авариялык абалдагы газ түтүкчөлөрү алмаштырылды. Жүсүпбек Кошматулу, Улукбек Нарматов, Ош Бирим жаңылыктары.